Саламатсыңарбы, урматтуу туугандар! Бизге ушундай три в одном коляска келди. Бул коляска Болгар өлкөсүнөн бизге түз тарабынан келди. Артынан карасак, ушундай окошкасы бар жана асты жагында ушундай вентиляция болот. Расцветкасын айта кетсек, бул деген англис тилинде айткандай бейдж деген расцветка, биздин кыргызча алганда бежевый деп эле коебуз. Эми бул жагын көрсөк, ичинде мындай кенен орун бар да балагачы. Жуп жумшак, матрасы жуп жумшак, смело мындай колдоно бересиңер. Андан сырткары мунусун чечип коюп туруп, туугандар, могу үч блоктун арасынан бирөөсүн тандап туруп тагып койсоңуздар болот да. Мисалы түрдө азыр могу сейилдөө блогун таккан атабыз. Мынакей, оңой түрдө ушинтип тагып коесуңар. Ручкасы деген мынтип узарат да, кааласаңар. Сиздин боюңар кичирээк болсо кичирээк болот, узунураак болсо узунураакка расчет алынган. Амортизациясы аябай жумшак, таштак жолдорго расчет алынган. Алдыңкы, арткы дөңгөлөктөр биздин Кыргызстандын жолдоруна туура келет да. Бул Европа аймагында жасалганы менен көбүнчө кичинекей дөңгөлөк жасашат, ал эми ушул компания чоңураак дөңгөлөк менен жасап берди да. Эми капорун көрсөк, туугандар, бул суу өткөрбөйт. Эми производитель айткандай суу өткөрбөйт да, өзү текшерип көрө элекпиз, текшергенде обязательно айтып коебуз да. Ал эми колясканы чогултушу десеңер, чогулганда абдан оңой түрдө чогулат. Биягын киргизебиз дагы, эки жагынан тартып туруп коюп коесуңар, анан ручкасын алып коесуңар. Болду, коляска чогулуп калды. Веси бир 9, 9,5 килограмм болсо керек. Анан үчүнчү жагы комплектиндеги бул деген ушундай автолюлька, туугандар. Автолюльканы деген машинага тагып койсоңор болот кааласаңар. Мынтип, мисалы, жанагы бешикке көтөрүп алышат го балдардычы, жанагы, кандай десем, бешик эмес, мындай люлька сыяктуу кылыпчы, корзинка сыяктуу. Ошентип баланы ары бери жака салып алып, көтөрүп жүрө берсеңиздер болот да, туугандар. Ушундай сонун коляска бизге келди, туугандар. Бул деген Европа коляскасы, ошол себептен ойлобогула бул арзан деп, бул кымбат эле, кадимкидей эле айтайын, ачык сөз, бул кымбат. Бирок өзүнүн акчасын актап берет да, туугандар. Ала турган болсоңуз, бизге жазып койгула, WhatsApp номерлерди астына калтырып коебуз.